Жанры аябай татаал, оор жанрга кирет. Билерман дагы келет, фанаттар келет, өзүбүздүн туугандар, тааныштар, беркилер постоянно мага келип жүргөн көрүүчүлөр бар. Анан учурашып: «Когда вы будете петь, что будете петь?» — деп кызыгып сурашат. Бирок биринчи, экинчи рядда бутун кайчылаштырбаган бир үч төрт иностранец отуруп алса болду, ошол эле жетиштүү, иштешке туура келет. Нурлан Сүймөналиев учурда кыргыз опера өнөрүндө тынымсыз чыгармачыл эмгектенүүсү менен көрүүчүлөрдүн арзуусуна татып жаткан ырчыларыбыздан. Кезинде белгилүү опера ырчысы, кыргыз эл артисти, профессор Владимир Муковников Нурландын ырчылык өнөрүн кокусунан байкап, ага шык бербегенде, балким, азыркы ал жеткен ийгиликтер жаралышы күмөн эле. Төрөлгөндөн кийин мен ата энем студент болгондуктан, чоң энеме берип коюшкан. Чоң энемдин колунда өсүп, кичинекей кезимден баштап эле ушул өзү чала бала ырдап калчу эле да. Анан кийин мектепте ошол биринчи ырдаган ырым эсимде да. Ошол кезекте баягы пионерлердин «Орленок, орленок, взлети выше солнца» деген ошол биринчи ырым болчу. Кийинчерээк чоңоюп, комсомол, тияк бияк жөнүндө ырдалып калды. Кийин ыр мага көп анча жага бербей, телевизордон өзүбүздүн байкебиз Келдибек Ниязовду көрүп калып, эмнегедир куудуу болгум келчү да. Анан кийин ушинтип ойлоп жүрчүмүн. Бул ой кандай келди, кандай тез келсе, ошондой эле тез эле кетип калды да. Себеп дегенде, анан кийин эмнеси болсо да, ушул искусство институтуна өзүмдүн мага сунушу боюнча барып көрдүк да. Анан кийин тияка бияка басып көрүп, ошо КПР факультетине, анан кийин хор дир деп, анан хоровое дирижирование, ушу ырдайт эле болуш керек. Эми хорду элдин баары эле билет. Анан ошол хор дирижерлук кафедрасына тапшырып, окуп калдым. Анан ошо Раматуллык бул жерде иштеп калды. Такен Сатиевичтин колунда түшүп, кийин Такен Сатиев өзүнүн классына алып, ошол менен аябай талапты катуу койгон киши болчу. Анан кийин ошол оңдоп, кичине баягы ал киши да айтты, бул жерде экинчи хормейстер болуп иштечү да, ушундай хорго иштесең болот деп. Анан үчүнчү курстан уже бул театрдын хоруна иштей баштадым да. Хорго орношуп, анан үнү дагы жакшы болчу. Анан кийин мен жаныма отуруп калып, ар кандай суроолорду берчү: бул жер кандай болот, бул жерин кандай ырдаса болот. Жардам берип жүрүп, ошо байкап калдым да, бул баланын үнү бар экен. Анан кийин а эмнегедир эмнеге окубайт деп: «Нурлан, сен окугуң келеби? Окугуң келсе, ушу бир мугалимге көргөзүп көрөлү, барып угулуп көрсөк, анан кийин ал киши дагы айтат өзүнүн оюн», — деп айтсам, Нурлан макул деди. Анан кийин ошондо менин мугалимим байкап калды дагы, анан: «Ай, Эмиль, бул сенин окуучуң дальше мындай дальше хочет учиться», — деп орусча. Эми ал Владимир Иванович орус киши болгондон кийин менден ушундай сурады. Окугусу келет десем эле, Нурланды чакырып, өзү сүйлөшүп, өзү угуп көрүп айтты: «Күзүндө келгин, кудай буюрса, сен окушуң керек», — деди да. Ошол агайым айтты, жактырды Владимир Иванович Муковников: «Это молодой человек, я вам даю гарантию, вы на 200% поступите, 200% я вам гарантию», — дейт. Анан кийин анда мен дагы баягы темирди кызуусунда сок деп шак кармадым дагы, шанс өзү келгенден кийин: «Если я буду учиться, только у вас буду заниматься». Кийин консерваторияда 92-жылы тапшырдым да, институт бүткөндөн кийин кайра экинчи жолу. Как-то мы проходили занятия с моим преподавателем. Муковником Владимиром Ивановичем. И пришел, ну, худенький такой, я бы не сказал, что очень яркий паренек, и начал петь. Вначале я, конечно, подумал, что возможно ли из него что-нибудь сделать, потому что он пришел после. Он заканчивал вроде бы хоровое дирижирование. Вот. И постепенно его трудолюбие, его рвение, оно всегда вообще вот трудолюбие и желание петь, оно дает как о себе знать. И человек, проходя через все трудности, он добивается хороших результатов. Вот то же самое произошло и с Нурланом. Владимир Иванович Муковников бир жыл окуткандан кийин өзүнүн турмушуна байланыштуу Парижге кетип калып, ошол жактан каза болду. Кетип атып, ал кеткенден кийин Осмонкул Асанкуловго туш болдум да. Школасы бирдей эле, себеби Осмонкул агай өзү Владимир Ивановичте окуган. Бешинчи курсуман солировать эте баштадым. Кубанган Осмонкул агай, менин студент болуп жүрүп, менин балам уже чоң сценага чыгып, эки үч партия ырдап койду, демек, ушу силер бизди кубантып турсаңар, демек, биздин бактыбыз ошол деп. Студент чагында эле бул бала мен мынакей Иоганн Штраустун «Цыганский барон» деген операсында Паллинин образын жаратат. Палли деген бул образ цыганский табордун аксакалы да. Ошонун образын баягы шапалагы менен чаап, кандай жакшы жаратып койду да. Андан кийин бул кичинекей эле партия. Андан кийин «Севильский цирюльникте» офицердин образын жаратты. Ал да бир ушундай бир комический мындай образ. Мени ушул сценага алып чыккан киши, биринчиден, мен буга өмүр бою мындай ыраазымын. Баягы орусча айтканда, «обязан по гроб жизни» деп коет го. Ошо Раматулла аксакал, Калый Молдобасановго мен чоң ыраазымын. «Севильский цирюльник», Россини, ошону берди, өзү дирижировать этип. Кийин «Аида» операсын ошол царды өзү дирижировать этип берди. Ошентип душом кесилди десем. Спектакльден кийин колумду кыскан, колумду кысып, анан кийин жакшы бир немеси бар эле, манерасы, жест деп коет. Ошо келип, акырын балдарды мынтип ийинен таптап же болбосо мынтип коет эле ошол. Сразу войди в ноту тоже, а потом только ты звук надаешь. Нурлан-то в театре у нас далеко уже не новичок. Начинал он как артист хора. А вообще начинал он с очень маленьких партий. Но, как говорится, маленьких партий не бывает. И к каждой, даже самой такой, ну, минутной партии он относился очень добросовестно. Он создал плеяду второстепенных партий. Мне очень приятно, что вы именно затронули этот вопрос и вытащили на обозрение зрителей именно Нурлана Сюйменалиева. Потому что обычно, как принято, начинают показывать актеров, которые исполняют главные партии, которые уже достигли определенного уровня. А те, которые создают основу спектаклей, это второстепенные партии. Ну, почти все спектакли. Да, они, как правило, остаются в тени до самой пенсии, как правило. У нас много таких актеров. Спектакльдеги Нурлан катышкан ар бир каарман чоң чеберчиликте даярдалгандыктан, спектакльдин көркөмдүк деңгээли улам байып, анын өз көрүүчүлөрү күн сайын көбөйүүдө. Бир нерсеге жеттиңби, жакшы болуп калса, эмки баскычка, андан кийинки ошол офицер болуп жүрүп, биротоло ошо заодно баягы болуп жүрүп эле мындай көрөсүң да. Бартоло деген персонаж бар, ошо Бартолону эмнегедир көз салып калгам. Если взять, допустим, того же Бартоля из «Севильского цирюльника», Россини, он настолько тонко подметил именно состояние этого героя, в каком он положении находится, и настолько ярко он вытаскивает этот образ, что многие зрители, которые видели его спектакли именно в этой партии, они от души они смеются над этим персонажем. Первоначально, когда еще Нурлан Асанбеков, наш режиссер, он у нас был главным режиссером и художественным руководителем у нас в театре, он начинал с ним работать над мобильностью, органичностью ведения себя на сцене. «Кармен» операсында дагы ушул Нурлан жардам берди. Знаю прекрасно, друг, чем заняты. Есть одна прелестная красотка, Микаэлой зовут ее. У нее прелестные глазки. Сознайся, ведь я угадал. Жаңы келгенде мен биринчи спектакль «Князь Игорь» спектаклинен кимди көрүп калдым? Сартбаева эжени, анан Эркин Касымовду көрүп калдым. Ошондо таасир берген эмнегедир чыгып, баягы биринчи фразасында эле князьдин, ошо жакчы да мага. Анан кийин ошол кишилер, кийин Артык Мырзабаевди көрүп калдым. Өзү мага айткан мынтип: «Балам, сен көзү тирүү кезекте ырдап калдым да „Айчүрөк“ операсынан Чын Кожону. Ошондо айткан: мына карап турсаң, Хусейин агайың кандай басат, оң бутуңа анан сол бутуңа эки 50 килограммдык мешок байлап койгондой болсун, мына ушундай сезим болуш керек, салмактуу, шаги у тебя должны быть тяжелые, тяжелые», — деп. Хусейин Мухтаров өзү айткан: «Инквизиторду угуп көрүп, Дон Карлостон, да, ничего, ничего, у тебя должно получиться потом, я это чувствую», — деп, ушинтип өзү айтканын ушул бар да. Горбуном мне, да ты за кого же меня принимаешь? Я вор или разбойник, а слово клиенту держу его честно, и даром я платы. Кийин «Риголетто» операсынан Спарафучиль деген, бул өзү жанкечти макачы киши, баскан эле уже баягы грозный деп коет, мындай салмактуу басып чыгаарда ойлойсуң да: мен азыр киммин? От одного актера зависит очень многое. Он не только работает над самим собой, над своим образом, он работает со всеми другими певцами, которые находятся на сцене, с другими персонажами, взаимоотношения, работает с дирижером, есть задача режиссера, которую нужно выполнить. Перед тобой сидит до 100 человек оркестра, и у него ответственность настолько, что он не имеет права подводить других людей. И вот в Нурлане это очень ярко высказывается. Чыктыңбы, болду. Анан кийин: ой, менин мага карызым бар эле, баламды бакчадан ким алат же болбосо аялым эмне кылып атат бүгүн, эмне, ким кандай эртең, эч кандай лишний ашык ой болбош керек. Мына чыктыңбы, ошол киши. Спектакль бүткөнчө ошол кишинин образында жүрүш керек. Мына, Эльвира экөөбүз ырдадык. Германияда дирижер келип койгон. Бул жерде Офелия эженин жардамы аркасында «Служанка госпожа» деген Перголезинин операсын ошол малахитовый залда койдук. Как будешь ты с мужем жить сварливым, без сомнения, капитан Задорный тотчас же вспылит и нежную супругу палкой усмирит. Он переходит грани, уже выходит на главные партии. Он дошел до вершины, до главной партии. Это Рамфис из оперы «Аида». Забывший честь и долг, врага хотел предаться. Ответ отдай! Ответ отдай! Он безмолвен. Вот тут чего-то надо как-то вот сделать. Да, сложно. Не надо раздувать. Ой, сразу ноту си, вот сразу ноту. Не раздувай ее, ты ее возьмешь, а потом уже раздуваешь. Нет, сразу в ноту. Или оставить так же. Так же. Концертмейстер менен деле Юля аябай жакшы жардам берет мага, коллегаларым жардам берет. Ну, еще хочу сказать, что он очень пунктуальный. Я не помню такого случая, чтобы он опоздал не то что на репетицию или на спевку, даже ко мне на уроки. Он всегда вовремя приходит, всегда дома он просматривает весь материал, готовится заранее, приходит с очень аккуратно переписанными нотами. И это немаловажно в нашей профессии. Я думаю, благодаря этому он и достиг каких-то определенных творческих успехов, и дальше у него все впереди еще. Азыркы учурда ар бир коюлуп жаткан, ушул театрда коюлган, кийинки коюлуп аткан операларда мунун сөзсүз түрдө өзүнүн партиясы бар. Не по одной партии, а исполняет несколько партий в одном спектакле. Иногда в коллективе мы между собой шутим, что в репертуаре театра осталось только два спектакля, где не занят Суйманалиев. Это «Сельская честь» и «Акмер». На какой бы спектакль вы ни пришли, вы везде его увидите. Даже в небольших партиях, но обязательно, будь то Маркиз в «Травиате» или Бертран в «Иоланте», но везде он будет присутствовать. Вот я уже смеюсь, говорю: «Давай, Нурлан, выучим с тобой еще, чтобы не было пробелов в твоем творчестве». Эң биринчи театрга ким келет? Сүймөналиев Нурлан келет. Кечинде уже карасаң, спектакль болгон күнү же болбосо болбогон деле күнү ким кеч кетет театрдан? Нурлан Сүймөналиев. Ушунчалык эмгекчил жигит да. Он любит театр. Прослеживается, когда человек любит себя в искусстве. Вот. Если говорить о Нурлане Суйманалиеве, то это обратное. Это человек, преданный искусству. Я отмечаю вот именно его трудолюбие, желание помочь театру, чтобы развилась опера именно в Кыргызстане. Очень приятно, что такие люди есть у нас в театре. Вот на них, на этих фанатах, которые с фанатизмом относятся к своей работе, на них и держится весь театр. Баягы тиги бул мындай акча каражат тигиндей мындай квартира, өзү общежитияда жашайт. Ошолорго карабастан, ушундай шарттарга карабастан, бул өзүнүн ишине берилгендигин ушундай билсе болот. Дүйнөлүк опера. Ырчыларынан таасир алганым бар. Бул Бысымалда деген деле өзү көзгө баскан бир жалгыз сөз, бирок тилекке каршы бизден кетип калды Болот Абдуллаевич Менжелкиев. Мен ал кишини көрүп калдым да. Себеп дегенде, мисалы үчүн, бир жолу могу концертмейстер Жыпара Ибраеванын айтканы бар: «Нас ничем не удивишь, потому что мы когда то наслышаны уже голосом Менжелкиева», — деп. Ошол эле Мухтар. Көрсөтүүнү аяктап жатып, опера өнөрүнүн татаал, түйшүктүү жолунда өзүнүн аракетчил, тынчы жок изденгич мүнөзү менен бийик искусствону барктай баалай алган көрүүчүлөрдүн көксөөсүн кандырып, өнөр түйшүгүн өргө карай тарта беришин Нурланга каалар элек.